Евразия биздин планетанын эң чоң континенти. Учук ыры жок талаалар менен ушул зор тоолор көп кылымдар бою түрк дүйнөсүнүн бешиги болгондугу белгилүү. Мен Самат Толукбай, журналист жана изилдөөчүмүн. Бүгүн мен көчмөн цивилизацияны жараткан улуу таладан башат алып, ааламга тараган биздин ортоп бабалар болгон түрк уурлары менен элдеринин изи менен жүрүп келем. Зескулов Номад. Өткөндү изилдеп, бүгүнкү күндү калыптандыруу аркылуу келечекти куруу. Түрк дүйнөсүнүн эң көрүнүктүү өлкөлөрүнүн бири Кыргызстан боюнча менин саякатым өз ишин улантууда. Бул өлкө көчмөн дүйнөсүнүн эң байыркы салттарын сактап келет. Мен кайсы жака барбайын, өз маданиятын, кол өнөрчүлүгү менен салттарын өзгөчө назиктик менен сактап келген адамдарды жолуктурам. Алай үрөөнү аркылуу мен өлкөнүн эң түштүк жерине чейин жеттим. Андан ары Тажикстан менен Кытай. Бүгүнкү күнү мени Дарууд Коргон айылында кызыктуу таанышуулар күтүп турат. Бир кездерде Дарууд Коргон аркылуу улуу жибек жолунун бир бөлүгү өтүп келген. 200 жыл мурда Кокон хандыгы мезгилинде бул жерде орун алган бийликти көчмөндөрдүн кол салууларынан коргоп турган чеп курулган. Анын дубалдары азыркы күнгө чейин шаардын чок ортосунда сакталып калган. Жергиликтүү жашоочулар эски архитектураны мезгил-мезгил менен оңдоп түзөп турушат. Бир нече жыл мурун байыркы усталардын иштерин сактап калуу менен чептин дарбазалары жаңыртылган. Менин түшүнүгүм боюнча бул чеп Алай үрөөнүндөгү эң маанилүү эстеликтердин бири көрүнөт. Анын тарыхын билип алсак болобу? Дарууд Коргон 19-чу кылымдын башында тургузулган. Бул жер Кокон төбөлдөрүнүн ордосу болгон. Чептин ичинде аскер бөлүктөрү турган. Алар жергиликтүү жашоочулардан, ошондой эле бул жерден өтүп турган гербендерден үлүш жыйнап турушкан. Кокон хандыгынын бийлигинин өкүлдөрү туруп, ушул жерден бийлик жүргүзүп турган да. Мына чепти көрүп турасыңар, ушул чепте аскерлер болгон, анын башчысы болгон, чептин башчысы. Анан ушул жергиликтүү элден салыктарды чогултуп, адамынан батыштан чыгышка карай, чыгыштан батышка карай соода кербендер өтүп турган да. Ошо кербендерден алык салыктарды алып турган. Ягъни дорот сөзүнүн магнасы дароот деген сөз, бул дароот деген кыргызча. Бул жерден ошо элдер тезирээк өтүп кетип калалы. Токтолбой коргонго. Бул жерден баягы соода кербендеринен алым салымдарды көбүрөөк алышкан, катуураак мамиле кылышкан. Ошондуктан анын дароо өтүп кетиш керек деп дароот коргон болуп калган да. Айыл Алай үрөөнүнүн батыш тарабынан келген жолдор кайчылашында орун алган. Ошондон улам бул жерде азыр дагы Кытай менен Европаны бириктирип турган даңгыр жол жатат. Анан да бул жерде Ленин чокусуна эң мыкты көрүнүш ачылат. Дегинкисин Дарууд Коргон кооздугу менен кереметтүү жер. Жергиликтүү жашоочулар бабаларынын турмуш тиричилигин гана эмес, улуттук ашканасы менен кол өнөрчүлүгүн да абдан жакшы сактап калышкан. Маданият тууралуу көбүрөөк билүү үчүн мен жергиликтүү узайым Жибекке мейманга барууну чечтим. Саламатсызбы? Саламатсыз. Иш илгери болсун. Кел уулуп. Мен Казакстан элинен келген Самат атты журналист энелериңиз болом. Мен Казакстандан келдим, журналистмен. Атым Самат. Мен улуттук кол өнөрчүлүк искусствосу менен жакындан таанышайын дедим эле. Анын тарыхын билип, сиздин чеберчиликте үйрөнөйүн дегем, уруксаатпы? Барлыгын көрсөтүп үйрөтөмүзбү? Үйрөтөбүз, мына. Рахмат, жакшы келипсиң. Ой, рахмет. Абдан кубанычтабыз. Келгениң жакшы болуптур. Биз азыр шырдак жасап атабыз. Шырдак. Кыздарга заказ келди, сепке беребиз. Бизде бизде шырдак жасап атабыз. Биринчи кийизин кылып алабыз шырдактын. 6 айлык козуларды кыркып, козунун жүнүн боёп,
биринчи кийиз жасайбыз. Кийиз жасап алып анан боёйбуз. Боёгондон кийин бая оюу түшүрөбүз. Мындай кылып. Эйе. Оюбуз. Көчөттүн оюбуз. Анан кийин мындай кылып бириктирип, эми мантип жейип кое баштайбыз. Сиздин атыңыз ким? Салибаева Дилбар деген. Дилбар эже, таанышканыма кубанычтамын. Билесиздерби, бизде казактарда дагы ушул сыяктуу килим жасашат. Ал сырмак деп аталат. Бизде сырдак дейбиз. Кийизде да өз. Ооба, түстөрү жарык. Силер кийизди эмне менен боёйсуңар? Оюу кызыл түс чыгарыпсыз. Натуралдуу боёктор менен боёйбуз. Анардын калыбына боёйбуз кызылын. Карасы натуралдуу, кара козунун жүндөрүнөн жасалган. Бардыгы экологиялык, таза турбайбы? Ооба. Энди бүгүн силерге мени ушул кол өнөрчүлүк чеберчилигине үйрөткүлөчү. Эми анчалык татаал эмесине. Муну менен катар чыныгы кыргыз шырдагын кантип жасоо керектигин айтып бергилечи. Макул. Биринчи мындай кылып эме оюп алгандан кийин бириктиребиз дагы. Бириктиргенден кийин муну мындай оң сол кылып жээк эшип алабыз. Жээкти мындай кылып койгондо будай көчөт, будайга окшош түшөт да жээги. Аны мындай кылып ортодон мындай кылып илип алсак, экөө бирдей болуп тартылып мандай болуп көчөт түшөт. Коздолуп жасалган кийиз килем көптөгөн көчмөн улуттардын жасалгаларында кездешет. Алар болгону ар башкача аталышы мүмкүн. Айрым жерлерде оймолор менен айырмаланат. Башында болсо ал жөн гана басылган кийиз болгон. Убакыт өткөн сайын көчмөн калктын маданий өнүгүүсүнөн улам оймолор жасалгалары пайда боло баштаган. Ошентип кийиз килем акырындык менен искусство чыгармасына айланган. Казак кыргыз бир тууган деген кеп бар. Ал биздин маданияттын окшоштугунда да байкалат. Мисалы, кыргыздарда жана казактарда шырдак төрт түргө бөлүнөт. Алардын биринчиси кош шырдак. Аны менен узакка сапар чыгууда жүк-жүктөлгөн төө жабылган. Шырдактын экинчи түрүн жерге салышкан. Үчүнчүсү эң коозу болгон. Ал меймандардын алдына салууга гана каралган. Ал эми шырдактын төртүнчү түрү төшөнчү үчүн жасалган. Көңүлсүз отурабыз го. Ишибиз илгерилеш үчүн ырдасакпы? Жакшы болмок. Кайсын аткарасыңар? Кыргыз калкын. Кыргыз калкын. Эң сонун кеттик анда. Кемир тоо кемсел кийген ак калпакчан. Көүлүт билбей жүрөт анын баркын. Элиме белги берип тааныштырган. Атыңдан кагылайын кыргыз калкым. Кыргыз калкым, кыргыз калкым. Атыңдан кагылайын кыргыз калкым. Кыргыз калкым, кыргыз калкым. Атыңдан кагылайын кыргыз калкым. Азыр уз чеберлер дагы кайсы буюмдарды жасагандыгын көрсөтүшөт. Менин жанымда Айпери турат. Ал телефондор үчүн каптагыч жана мындай кичинекей баштыкчалар боюнча адис. Ошондо азыр эмнени жасап жатабыз? Жасоо менен айналышат экен. Маган кайсысын үйрөтөсүз? Саламатсызбы? Мен бүгүн сиздерге уюлдук аппарат салынуучу аксессуар жасап беремин. Бизге керектелүүчү нерселер эң биринчиден бизге нукура табыйгый кийиз алабыз. Табыйгый кийиз, анан мулине деген жип, бул пахтадан жасалган. Анан сырткары бизге атайын декоративный кооздук бериш үчүн ленталар. Ленталарды колдонобуз. Анда эмесе мен сиздерге акырындан тигип баштап көрсөтүп берейин. Макул. Бул кийизди дагы өзүңүздөр бастыңар беле? Бизде бул кийиздердин бардыгы ушул жерден аялдар өздөрү жасап беришет. Таарларды, таарлар менен дагы кийизди, кездемени айкалыштырып, аксессуарларды, ар түрдүү буюмдарды жасайбыз. Заказ менен жасайбыз биз көбүнчө. Туристтерге сатабыз. Менин түшүнүгүм боюнча үй кожойкеси үчүн бул өнөр эң керектүү көрүнөт. Үй оокатын бүтүрүп коюп, каптоочторду тигип, аны туристтерге сатып, үй бүлөлүк кирешеге кошумча колдоо экен да. Бизге мисалга азыр биз кийизди, бул боелгон кийиздер, баягы боекторубуз дагы натуралдуу, өзүбүз ар кандай мисалга
сары түс чыгар үчүн, күрөк түс чыгар үчүн биз пияздын калыгын кайнатып, анардын калыгын ошондой натуралдуу бөңү өчпөгөн боектор менен боегонго да аракет кылабыз. Тагыраак айтканда, эч кандай химиялык кошулмаларсыз, баардыгы табигый экен да. Бул табигый. Анан мен сиздерге бул сунуштаган себеби, бул жерде баягына телефондорду көтөргөн адамдарга кандайдыр бир зыян уштары түшүшү мүмкүн да. Кийизден эч качан андай зыян нерсе адам денесине өтпөйт, ошондуктан аябай пайдалуу. Кийиздин касиеттери өтө жогору, жазында сытпайт, кайра кышында үшүтпөйт дегендей. Менин тикмелерим жакшы эле окшош жатат. Буга чейин апалар да шырдак үстүндө мени мактоого алышкан. Бул жерде дагы тегиш тегиз болуп жаткандай. Биз аксессуарыбызды бүттүк. Эң негизиси бул аксессуар жасаганда сапатына, тигилишкен тигиштердин аралыгына, бирдейлигине, коозуна карашыбыз керек. Биз бир дагын түйүнч жиптердин уланганын эч качан көрсөтпөдүк, билгизбедик. Бул дагы алырман кардарга дагы аябай жакшы. Буну сизге бизден билек. Чоң рахмат. Жүрүңүз. Азыр көрөйүк. Азыр көрөбүз. Мине? Оо, дал келди. Азыр мен сиздерге тигүүчү машинанын жардамы менен ушундай кийизден сарп кеч болгон клатч жасалууну көрсөтүп берейин, анда жүрүңүз. Вот, тамаша. Айпери чыныгы уз экен, баардыгы колунан келет. Ийне менен дагы, тигүү машинеси менен дагы иштей алат. Айпери мага дагы көптөгөн буюмдарды тиккенде үйрөтүүгө даяр эле. Бирок менин убактым чектелүү, ошондуктан башка уздарга да барайын. Азыр болсо биз Айзада экөөбүз улуттук даамдардын бирин даярдамакчыбыз. Анна талышы кандай? Бул кыргыздын улуттук тамагы болгон чабатыны даярдайбыз. Унду элеп татымыга жараша туз салабыз. Бул кандай тагам болуп чыгат? Чубаты деген негизи эмне? Жуканан. Чабаты. Азыр энди мен де келиңиз, мен жардам берейин. Көрсөтүп отурсуңуз. Бизге ушунча ун жетиштүүбү? Жетип барса керек. Жакшы жеткирип ийлеп камырды. Камыр үчүн ушул суунун баардыгын колдонобузбу? Мен да жасап көрсөм болобу? Мен тип тоголоктойм. Болдубу? Баардыгы колго жабышып калды. Баардыгыбы? Азмазга бир азга 5-10 мүнөткө дымый кет. Түшүндүм. 10 мүнөт эс алат экенбиз да. Күтөлү. Бул чубаты, туурабы? Чабакты кой? Чабаты. Ооба, биздин чубаты 10 мүнөт тындырууда турат. Аңгыча биз каттама деген аталыштагы дагы бир тамакты жасап жатабыз. Каттама деген тамак дайындайтын болабыз. Кыргыздын улуттук тамагынын бири каттама бул. Биз унду салып. Демек кайрадан камыр жууруйт экенбиз да. Мен жасап көрсөм болобу? Татымыга жараша туз салабыз. Мунча туз жетеби? Бул эми сүт. Ошентип биз чубаты менен эриш арка каттама деген нанды жасоого кириштик. Ага дагы камыр жууруп тыныгуу үчүн 10-15 мүнөткө койдук. Андан кийин чубатынын камырына кайталы.
алтынып қалыптыр. Еме андан кишинекей бала мұштымына тенгелген тоғылықтарды жасайбыз. Аларды онға малып алып, жуқа қылып жаябыз. Бізіне Чабаты тағамын аяқтадық. Чубатынын камырын биз жуқа кылып жайып чыктык. Азыр болсо алардын үстүн жаап коёлу. Бир аз тынсын. Ал кезде биз каттама үчүн каралган камырды алдык. Эми эмне кылабыз? Басында бастап кетти. Буну калай жайасыздар? Жуқа кылып эле жаябыз дагы, майдан чүйкүп, кесип кабаттап эми сумай жаябыз. Чубаты үчүн каралган камырдай кылып жуқабы? Ал көрөйк. Бул дагы кыргыздын улуттук тамактарынын бири болот. Мы да хмуз менен айран менен жейбиз. Мен каттаманын камырын жаюуда. Мен каттама үчүн камырды кантип жаюу керектигин көрдүм. Азыр болсо өзүм жасап көрөм. Сиз муну өзүңүз менен алып алыңыз жана жүрүмдү уланта бериңиз. Мен болсо нанды жаяйын. Ун сейип алып туруш керек. Тырсып жайып берем. Көрөм, тырсып көрөйүн. Буганда ун салып отурам го арасында. Бир аз. Айзада апа мени куттуктады. Мен ага татыктуу сыяктуумун. Меники жаман болгон жок да. Биз жайымдарды бири-бирине коюп, тилкелерге кесип чыгалы. Эми камыр тилкелерин роза гүлү сыяктуу кылып тоголоктош керек. Абдан көрүнүктүү нан экен деп айталам. Мен бул токочторду бышыргандан кийин каттама болот деп ойлогом. Көрсө андай эмес экен. Биз дагы роза смал камырды жайып алабыз. Каттама деген эмне экенин мен эми түшүндүм. Достор, биздин каттама наныбыз акырына чейин жайылып бүттү. Абдан назик жана жумшак болуп калды. Эми мен казан алдына от тамызганы барам, туурабы? Ооба. Казанга пиширабыз азыр. Эң жакшы, казан менен оокат кылганды билем. Азыр таза абада, көчмөндөрдүкүндөй кылып, казанда биздин каттаманы жасамакчыбыз. Баса, эмнегедир казан кичине жантайын орнотулушу керек экен. Эмнеге? Мен аны түшүнгөн жокмун, бирок бул жакта чоң алай үрөнүндө кайсы тамак болбосун тез даярдаларын жакшы билем. Анткени биз деңиз деңгээлинен 3000 метр бийиктикте турабыз. Кыскасы, жөнөкөй эле физика. Жагымдуу жыт. Биз узак убакыт жасаган нанды даамдап көргүм келип жатат. Сөз жок, абдан даамдуу болуп тур. Ал эми азыр мен жибек менен жакындан таанышмакчымын. Укмуштуу айым. Ал айыл келиндерин топтоп өз узканасын уюштурган. Менин касымда Баялай ужумунун башчысы жана осы керемет чаңырактын. Менин жанымда дару от коргон айылынын уз чеберлеринин жетекчиси Жибек айым турат. Мен бүгүн бир күн ичинде эле кол өнөрчүлүктүн ар башка түрү менен таанышып чыкканыма абдан кубанычтамын. Өз тобуңуз жандандырып жана өнүктүрүп келе жаткан кол өнөрчүлүгүңүз тууралуу айтып бериңизчи. Жакшы. Баштай берейин. Биз биринчиден бул илгертен калган тар, илгерки нукура кыргыздын иштеткен өрмөгү болуп айтылат. Анан бул таарсыз биз кыз бергенде, биз сепке бергенде бул таарсыз барса, кыздын апасы жумуш аткара албайт экен или мындай жумушсуз, ишсиз адам экен деп ойлошу мүмкүн. А бизде салт болгон баягы мына таарды сөзсүз согуп кызга белек кылып бирден килем согуп бир таарды кошуп себине кошуп берген. Ошон үчүн биз илгертен калган апам абдан чебер болгон 72 кирген азыр дагы отургузуп койсоң таарды согуп аракеттенет. Анан ошо кичинекейибизден эле үйрөнгөнбүз. Мен 3-чү класста үйрөнгөнмүн. Илгертен эле чоң алай аялдары өз кыздарына бала кезинен ар кыл өнөрлөрдү үйрөтүп келишкен. Тиккенди, токуганды жана сайма сайганды. Келинге берилүүчү калың айылында эң жогорку болуп саналарын Жибек сыймыктануу менен белгилеп кетти.
Бүгүнкү күнү Жибектин жетекчилиги алдында 64 айым эмгектенет. Бул жерде окутуп дагы, өнүктүрүп дагы келишет. Жасаган буюмдарын жада калса чет өлкөгө да сатышат. Ошентип алайлыктар байыркы өнөрдү өнүктүрүп, анын артынан акча да таап келишет. Биз бул таарды соого эле кала бербестен, биздин таардын тарыхы көп да. Бул өтө пайдалуу. Муну бассаң бутка пайдалуу. Муну колубузга, бул жиптерден колубузга билерик кылсак, ал кол ооруганга пайдалуу. Мунун көп тараптуу пайдасы өтө адамга көп. Ошондуктан мен азыр өзүмдүн жумушума өзүм сыймыктанам, кубанам. Аялдар менен иштесең эс аласың. А мен кичинемде бул таарды согуп жүргөндө, согуп атканда эле ырдагың келет. Көп нерселер оюңа келет. Бул канча аркак салып жылган сайын өзүнчө эле адамга бир дем берет да. Ягъни бул жер оймолор чабытыңызга өздөрү эле келет экен да. Келе жаткан ойлор эмес, ар шебердин өзүнүн кыялынан да туа берет, э? Ооба, кыялынан да болот. Анан илгерки оймону сөзсүз биз бир таар, бул таар эскирип кетчү болсо, ушул таар эскирип кеткенче башка жаңы таарга алып калабыз. Себеби ушун муну туура айтасыз, урпактарга өткөрүп берүү зарыл. Жибекти угуп отуруп, мен ошол өнөрдү дароо үйрөнгүм келип кетти. Токуу үчүн жүндөн ийрилген жиптер талап кылынат. Демек бизге жүн керек экен. Менин алдындагы кой бекеринен турган жок. Азыр мен аны кыркуу менен алектенмекчимин. Мен ал иште үйрөнгөм казак чабандарынан. Ошондуктан башка кишинин жардамы жок эле бүтүрөм деген ойдомун. Анан дагы жолду экем, кой тынч жатып берүүдө. Коюмуз да өтө момун экен. Козголмай жатыр. Дүйнө жүзүндө кой кыркуу боюнча мелдештер бар экенин билчү элеңиз. Мисалга алсак, Ирландияда бир жаран эч кимди алдыга салган эмес. 9 саат ичинде 867 кой кырккан. Албетте менин ирландиялыкка жетишиме көп бар. Кыркылып алынган жүндү жакшылап жууп кургатуу керек. Ошондо мындай болгон чийки зат алабыз. Эми жүндү сабаш керек. Бул жүрүм эмне себептен керектигин айтып бериңизчи. Осу жумушта түшүндүрүп маган үйрөтсөңүз. Биз биринчи мына сабоо жөнүндө айтып берсек. Сабоодо ыргай деген тал болот, ошону кесип келип, мындай кылып сабоолорду жасап алабыз. Ыргай деген бак түшүнүктүү. Анан бул тер болгон, жуулуп тер болгон жүндү сабап жумшартып алабыз. Ал эмне үчүн керек? Ооба, булар катуу-катуу урсак, мыналар жазылып, талпактар жазылат дагы, арасындагы көңпөңдөрү астына түшүп калат. Бул сабап бүткөндөн кийин биз мындай жумшап таяр болуп калат. Буларды түйдөк созуп алабыз дагы. Түтөмүз дейсиз го дурус. Ооба, мындай кылып түйдөк созуп алабыз дагы. Колубузга ороп алып, муну ийиктин жардамы менен ийрилген жип алынабы. Ийик дагы ыргайдан жасалган. Ыргайдан жасап, мындай оор болуп жакшы айланыш үчүн мындай ийик баштарды корогошундардан куюп жасайбыз. Дагы таштардан жасайбыз. Муну мындай кылып ийрийбиз дагы. Таарга жип даярдайбыз. Эл бизде казактарда да осундай энди. Биздин казак апаларыбыздыкы дагы дал ушундай шаймандары бар. Урууну үйрөнүп алайын. Мен жасап көрөйүнчү. Сен сабаксаң, мен бул жипти ийрип турайын. Минтип бе? Ооба, ошондой. Аябай жакшы сабайт турбайсың ба? Жаксы сабайт экенсиң деп жатыр Жанагүл ханым. Мени дагы макташты. Азыр дагы татыктуу болду деп эсептейм. Анткени жүн сабаганды мага казак уус чеберлери үйрөтүшкөн. Мен бул аракетти ачуу келип турганда колдонууга мыкты ыкма деп атамакчымын.
жүнді сауап жатып, өзіңдегі бардық жағымсыз энергияны шығарып таштайсың. Қанчалық көп чапқан сайын, өзімді ошончолық жақсы сезе баштадым. Тасма тартудан чаршады деп ойлауыңыз, көңілім қуынақ. Иік дағы, сабо дағы ырғай деген бақтан жасылады. Менің ойымша табылғы бағы туралы сөз болып жатады оқшойды. Жипті иіріп бүттік, бардығын даярдап алдық. Ал еме бұл емне? Бұны не деп айтады сіздерді? Бізде бұлды тар деп айтылады. Тар? Ола, тар, өрмек. Адыр бұны біз қыздар жүгіріп баштайды бұл қазықтан, бұл қазыққа бұл қазықтан. А бұл әжелер күзікті берішеді. Чалыш келіш үшін. Көчетке жипті таңдап қалыш үшін. Қыздар баштағыла? Сілер баштай бергілі. Мен кішіне кешірек келіп қосылам. Баса мен бір рет Қазақстандан ұшыл өнерді үйренуге әрекет қылғам. Ошондо қазықшылар ортосында жалғыз шурқағанға тура келген есімде. Ошондықтан бұттарын чарчап қаларын абдан жақсы білем. Алайдын сулуу қызы менен бірге чуру қоонусун уштадым. Көңілдүү да болот. Ал қыздыкы меникинен мықты болып жаткандай көрүнөт. Биз дээрлик жыйынтыктоо баскычына келип жеттик. Токуу үстүндө иштемекчибиз. Даро мойун калайын, мен муну түшүнө бербейм. Түшүнүшүм да кыйын болууда. Кандайча иштейт? Биринчи. Мынаны куралдар менен таанышып өтсөңүз мен. Ооба, биз биринчи куру бүткөндөн кийин мына бул ийректи салдык. Бул бизге таарды көтөрүп берүүчү болот. Ал эми мына такта. Такта бул бизге мынантай кылганда чарыш алып келет. Арасын бөлүп. Бөлүп турабы? Бул мына шерик. Шерик бизге таарды кеңейтип чоюп, эсебин такта берүүчү да. Анан бул мына тергич, ушуну менен көчөт түшөт. Мына күч менен урабыз. Бул бекитип берүүчү. А бул болсо токуучу, аркак деп аталат. Жакшы. Эми кантип жасашты үйрөткүлө? Эми мына мен экөөбүз көчөт түшүрөбүз азыр. Бир, эки жип. Бул көчөттүн аты бут пычагы учу деп аталат. Бул ар дайым таарлардын чекесине салуучу четтерге көктөлөт. Пычак учу. Пычак учу деген көчөт. Ушул токуу искусствосуна канча үйрөнбөйүн, бирок кандай иштерин аягына чейин түшүнө албадым. Балким бул жолу өздөштүрүп калармын. Бирок карап туруп эч нерсе түшүнгөн жокмун. Эмнени кайсы жакка өткөрүп жатканыбызды. Кайсын калай иштеп жатсыз? Мынаны аласыз. Жерге коюп. Муну өйдө жылдырып. Кайра кылышты. Кагыңыз. Осылай. Эми өткөрөмүз. Ооба. Мындай кылып алып өтөмбү? Мындай өткөрөм э? Жок, муну баары бир түшүнө алган жокмун. Мен бардыгын толугу менен бузуп сала электе, сизге орунду бошотуп берейин. Сиз эмне менен алектенип жатасыз? Сиз эмне иштеп отурусуз? Саламатсыздарбы? Мен мына ушул таардын акырына чейин бүтүп, арт жагынан кыркабыз бүткөндөн кийин. Ошондон ашкан жиптерди мындай кылып колубузга өрөбүз. Ушундай жасап туруп. Яғни үстөк чыгарылбаган өндүрүштөгүлечи. Мына бул төрт чип болот, төрт чипке бөлүп алдым ужечи. Таяр кылып. Калтыгыны калтырбай. Өзүм жашып. Ооба. Чач өргөндөй эле экен да. Бул жүн билерикти мага тартуу кылышты. Чоң рахмат, абдан кубанычтамын. Бүгүн көп белек алдым. Бүгүн абдан түйшүктүү күн болду. Күйгүм киргенин да байкабай калыптырмын. Бирок чарчаган жокмун. Мага бир күн кечке түрлүү нерселерди үйрөткөндөрүнө карабастан, ууз кыздар да чарчашкан жок. Мага жакты. Сиздерге да жакты деген тилектемин. Ошентип менин күндөлүгүм дагы бир жагымдуу эскерүүгө толукталды.